12 миллиард сом ички карыз бир жылда алып атасыздар. 12 миллиард сомдун проценти 18%тин тегерегинде алган болсоңуздар, 2 миллиард сом ашыкча процент төлөп атабыз. 2 миллиард сом, Кубатбек Альчиевич, бул эмне деген? Бул бүгүнкү күндө биздин мамлекетте эң низкий процент канча? Хотя бы ошондон албайсыңарбы? 5%, 4%тен Росфонддо акча жатат, бүгүнкү күнгө чейин освоить этилбей. Өзүңөр 4%тен берип атасыңар дагы, 18%тен алып атасыздар. Бул кандай? Бул чыккынчылык, бул душмандык, бул такыр туура эмес. Сиздер Жооп берейинби? Сиздер жооп бербей эле коюңуз, азыр айтам сизге. Сырткы карызды албай атабыз дегени менен ички карыздан тымызын ичти кылып атасыңар да. Силер 2 миллиард сом процент төлөп атабыз да. Ал жерде эми так менин маалыматым жок, көп кызыкчылыктар бар. Ошол проценттин ортосунда отурушат. Кимдер отурганын мен билбейм, айта албайм, менде андай полномочия жок. Укук коргоо органдары изилдеш керек ушуну, канча процент алып, канча откат болуп аткандарын. Ушул жерде чоң маселе бар.